Маевкадан жер участок сатылат. Центральный көчө, Молодая Гвардияга 200 метр аралыкта. Жакшы жери, природный газ бар экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Байланышчынын номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу участок Маевкада жайгашкан. Сиздер участокко баруу үчүн центральный көчө, Молодая Гвардия көчөсү жана ошондой эле Садовая көчөнүн кесилишинен 200 метрдей батышка карай жүрсөңүздөр, оң тарапта сатылуучу участок жайгашкан. Анан бул жерден жүргөн көп эле автобустар, маршруткалар бар экен, туугандар. Садовая көчө менен киресиздер. Садовая көчө Садовой переулок менен кесилишет. Кесилишкен жерде эки этаж үй. Эки этаж үйдөн кийинки эле участок бүгүнкү чыгышта сатылуучу участок болуп калат, туугандар. Бул участоктун көчө тарабы, дарек Садовый переулок, 13-дарек болуп калат. Участоктун түштүк чек арасы мынакей ушул темир забордон, түндүк чек арасы кошунанын көк контейнерине чейин. Природный газ бар, жол деле кенен эле. Сиздер Молодая Гвардияга бул Садовая көчө менен же болбосо мындан кийинки көчө мындайынан чыксаңыздар деле болот экен. Электр энергиясы, суусу, природный газ бар. Участокко бир нерсе салсаңыздар, киргизип алсаңыздар болот. Маевкада мектеп, бала бакча, мечиттер деле бар, туугандар. Андан ары мынакей бул түндүк чек арасы. Мобу жерден участокту көргөзөйүн. Мынакей, туугандар, ички тарабы ушундай түз барат дагы, туугандар, бери карай кирип, мынакей кошунанын кошумча курулушунан бир аз дагы бери карай келет дагы, түз ары карай кетет. Чертежин бул тарапка калтырам, бир аз г формасы окшоп кетет, туугандар. Жалпы аянты участоктун 3,6 соток документ боюнча, фактический 4,7 экен. Кызыл китеби, керектүү документтери бар, туугандар. Мынакей, туугандар, бул участогубуздун ички тарабынан көрүнүшү. Жана айткандай, мынакей ушул менен мындайынан келип, өйдө карай барып туруп, ары жактан мындайынан келет дагы, мобу кошунанын кошумча курулуштары менен мындайынан келип туруп, түз ары карай кетет. Бир аз г формасында көчө тарабы кенен, бир аз бери жака келип, мындайынан кетет, туугандар. Бул жагында кенен дагы төрүнөн үй саласыздарбы, кошумча курулуш кыласыздарбы, ушунча дагы жери бар. Азыркы учурда жер жемиши, жүзүм бактары жана башка бактар дагы бар экен. А баасы болсо бул участоктун 44 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Байланыш үчүн 0508 88 54 20, 0508 88 54 20 номериме байланышсаңыздар болот же болбосо 0706 55 44 26, 0706 55 44 26. Лайктан басыңыздар, Маевкадан участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.